кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу телекөрүүчүлөр эфирдик сайт беттеринен алынган маалыматтар менен сайтқа сайтка саякат программасын студияда мелис Исмайлов. зилалиев жакындарым жабыркаса өч алуунун жолун эртеби кечпи табам деп муштумун түйүүдөбү камакта жаткан дүйшөнбек зилалиев кайрылуу жөнөтүп ал кайрылуу көптөгөн талкууларга жем таштап койду баары эле кызматта болгон кезинде баары ойдогудай анан эле кызматтан түшүп креслодо отурган кезде кылган иштери шахмар болуп чыга баштаганда эле сүттөн ак суудан таза болуп чыга келет жакаңды айла жок кармайсың зелалиевдин жазған кайрылуусу менен төмөндө толук тааныша аласыздар мен бир жылдан бери кылмыш ишин адилеттүү иликтенүүсүн чыдамдуулук менен күттүм ал тургай 9 тогуздун айында биринчи май райондук сотунун мыйзамсыз өкүмү чыкканда да мен үндөбөй апелляциялык инстанцияда адилеттүүлүккө жетишем деп тургам бирок мага менин кимдир бирөөгө жолтоо болуп жатканымды жана бул иш буйрутма экендигин айтышкан болчу мен ал убакытта үмүтүм бар эле бирок бишкек шаар соту кайрадан іш бойынша айып, айыптоочу чечим чығарып салды Емі бары белгілі болды. бомба іші жана андан мурунку салық декларациясы бойынша іш, мұның бары окшош иштер Мені бомба іші бойынша ішімді жауыдан уялышты Емі алар мені қамағанға негіз бар деп эсептешти Бірок бул андай емес. декларация туралы иштин ойроңу чыкканы емі белгілі болды. тергөөгө мага бір нерсе таап билгиле деген тапшырма берилген Мені эмне кылып болса да бул чығар чыгарбоо керек анан да менин туугандарыма жана жакындарыма кысым көрсөтүшүп коркутушуп мага каршы көрсөтмө алганга аракет кылып жатышат эскертип коеюн эгерде менин жакындарымдан бир киши жабыркаса мен аларды жазалоонун жолун эртеби кечпи тавам деген зилалиев ширик министр ордунан козголуп иш алдыга жыла баштады дейби айыл чарба министри нурбек мурашев көптөгөн жемелеген сындардан соң өзүн колго алып өзбекстан менен картошка сатуу боюнча сүйлөшүүгө кеткен эле сапары ийгиликтүү болуп картошканы өзбек туугандар сатып алмай болып, келишим түзүп кыргызстандан 5000 тонна картошка сатып алмай болуптур ал әлемес келішім келишим жок эле ондон ашкан жеке кампанияларда картошқа картошка сатып алат экен элдин таламайына қалбай эле бир аз қоз шығарып, жыйынтык шығарып, алып кетсе болады екен ғой Нұрбек мырза Азамат Абдықадыров инспекторді садаға чаап қотылауа. 20 февралда Талас облысының қарасу сувайлында өте ғайғылуы. Қавырғаны ғайыштырып, жүлінді зыр тұрған қарғашалы оқуя қатталды. Бір үйбілі іске оланып, енесіменен ғызы ғаза тапты. 5 жана 10, 3 жаштағы екі бір туған оғыр қанаға жеткіріліп, бірінің авалы оор бойдан тұрады кырсык болгон учурда үй бүлөнүн ээси улуу баласын дарыгерге каратыш үчүн бишкекте жүргөн экен айтор жалпы кыргыз шалакы жетекчилерге наалат айтып мөгдүрөп турган чагы болбогон жерден өмір кыйылып күнөөсүз адамдар о дүйнөгө узады эгер жөнөкөй гана адамгерчилик деген сапатты карманганда бул каргаша болмок эмес дегенибиз апам келсе акчасын төлөйт деп чыркыраган кызынын сөзүн укпай электрик 2483 сом карызы үчүн жарыгын кыркып кетишкен кечирээк келген үй қожекесі аргасыздан сыртка тамақ жасап анан эки кыз бир уулун үшіп қалбасын деген ойдо оттун чоғын чака менен үйдүн ичине алып кирип койгон жыйынтыгы мынтип кайгылуу бүтүп эки жарым миң сом үчүн эки өмүр кыйылып кетти анан бул ишти шалакылык дебегенде эмне дейбиз миллиондогон акчаны жегендер тайраңдап жүргөндө эки жарым миң сом үчүн өмүр кыйыштын зарылчылыгы бар беле мыйзамды урматтаган өлкөлөрдө мындай кайгылуу иштен элден кечирим сурап эң чоң жетекчилер кызматтан кетет бизде бетин табактай кылып отырғандырға жаның кейт. жок дегенде энерго холдингтин башчысы азамат абдыкадыров кетиши керек эле Teleke karşı yıldın gönülün jazgırış üçün tündük elektro açıq komunun talas filialında inspektörü Zulfiya Musayvan'ı ğızmattan alıp kutuldu. Bizden beti jok çoğundur iki adamdın ömürün kıygan işte jönükü inspektördü sadağa çap kutulup kete verewe. Ingaysız Suro, Bishkek Şarının Lelin rayonunun hakimi Nurdin Tınaevke. Aysayın oş pazarında ğança garajat sol çöntöğünüzgü tüşüp иса өмүркулов бишкек шаарынын мэри болуп турган маалда тыпырайып тартипке таптаза болуп иретке келген ош базарынын санитардык абалы учурда кооптуу жетке жетти Тамағар сатқан саткан жерлерде кийим кече айна самындарды аралашып калды эң жаманы мөмө жемиштер сатылган жайлардын жанында ажаткана турганы болууда маселен токтогул көчөсүндө жыты каңылжарды жарган даараткананын жанында алма жүзүм жана башкалар сатылып жатат муну бишкек шаарынын Лелин районунун акими нурдин тынаев көзөмөлдөш керек эле ал чабалдыгын көрсөттү жок дегенде бир базарды иретке келтире албаган неме кайсыл арына аким болуп отурат жайма базар карасаң көчөлөргө батпай жайылып кетти тачке менен соода кылгандар көчөлөргө жык жыйма бықшып быкшып турат ал эми тынаев тыйбастан ээн эркин кое бергени несе. эгер калп десе жооп берсин да нурдин Раатбекович. ош базардын ички жолдорунда каз катар тизилип тачке менен турган соодагерлердин алчуусун алып капчык кампайтып жатканыңыз чынбы жашыруун болбосо күнүмдүк кирешеңиз канча сом ош базарды тартипке келтирүүдө алакан жайып балдарым акча жумушум жок айла жок чыктым десе биз түшүнүүгө макул болобуз деген жообуңуз жөн гана актануу эмеспи бул аракетиңизди коррупцияны калкалоо деп түшүнсөк болобу мына ушундай маалыматтар менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз айта кетчү нерсе маалыматтардын маани маңызына жетинчи канал жооп эмес сиздер менен мелис исмайлов болду көрүшкөнчө аман туруңуздар